Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbek, Türkmen... Eşik açık, kandaş, dostlar gelgile. Uçak çayıp bizlerdi kütebüz, ak niyetten kolunardı belgile. Да, разные у нас традиции и вера. Но ведь это совсем не главное для нас. Должна создаться в мире счастье. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына туңгуч жазма акын Манасчы жана агартуучу Тоголок Молдонун 160 жылдыгына карата өтүп жаткан 6-чы эл аралык дүйнө элдеринин эпостор фестивалынын салтанаттуу ачылышына кош келипсиздер. Сөз Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар иштери боюнча министри Иманалиев Кайрат Олжобаевичке берилет. Уважаемые дамы и господа, торжественное слово предоставляется министру культуры, информации, спорта и молодежной политики Кыргызской Республики Иманалиеву Кайрату Олжобаевичу. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү иш-чаранын катышуучулары. Бүгүн Кыргызстанда 23 сентябрь мамлекеттик тил күнү. Кыргыз тилинин майрамындыктан бардыгыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктаймын. Урматтуу мекендештер, мына 6-чы жолу Кыргызстанда дүйнө элдеринин эпос фестивалы өтүп жатат. Бүгүнкү фестивалдагы биздин мамлекеттик тил майрамында башталып, Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына жана улуу акын Манасчы Тоголок Молдонун 160 жылдыгына арналып отурат. Фестивалдын алкагында салттуу эпос өнөрү боюнча симпозиум өтүп,
кол өнөрчүлөрдүн, боз үйлөрдүн, семетейчилердин сынактары өтүп отурат. Бул фестивалга 20-дан ашуун өлкөдөн окумуштуулар, илим изилдөөчүлөр, өнөрпоздор катышып, дүйнөлүк эпостун атагын чыгарып, мына бүгүн чоң фестивалды сиздер менен баштап отурабыз. Мына ушул фестивалга көмөк көрсөткөн, дем берүүчү болгон уюмдарга, КМШ өлкөлөрүнүн гуманитардык кызматташуу фондусуна, Кытай Эл Республикасынын элчилигине жана бизге бардык тараптан колдоо көрсөткөн бардык биздин өнөктөштөрүбүзгө өзгөчө ыраазычылык билдиремин. Ушундай мына бүгүн биз дүйнөлүк эпос фестивалын улуттук филармониянын алдында, манасчылардын аллеясында баштап отурабыз. Фестивалга ак жол каалоо менен бирге ачык деп жарыялаймын. Филология илимдеринин доктору профессор Жылдыз Гемеловна Бакашева берилет. Встречаем аплодисментами всех почетных гостей, которые поднимаются на эту сцену. Мына бүгүнкү 6-чы фестивалдын катышуучулары эң алгач мен 22 өлкөдөн келген кадырлуу конокторду куттуу кыргыз жергесине кош келиңиздер деп айтып койгум келет. Анан бүгүн кош майрам болуп атат. Мына 23 сентябрь мамлекеттик тил күнү. Ушул бизди улутубузду улут кылып сактап турган тилибиз өмүр бою ушул дүйнөдө кыргыз тили жаңырып турсун, түбөлүккө жаңырып турсун деген тилек айтып койгум келет. Дүйнө элдеринин эпостарынын фестивалы 2006 жылдан бери сапар алып келе жатат. Ушул 3 жылда бир өткөрүлгөн фестиваль дүйнөдөгү белгилүү илимпоздорду, окумуштуулардын башын кошуп, эпостун көйгөйлөрүн менен чогуу кандай жетишкендиктери бар, жаңыча милдеттерди аянттап, канткенде эпостун мыкты түрлөрүн сактап кала алабыз, канткенде жаңыча корларын тапканга болот деген маселелерди дайыма талкуулап келишет. Мына азыркы учурда бардыгыбыз билебиз, адамзат абдан чоң сыноого туш болуп жатат, жоготууларга тушулуп жатат. Мурда болуп көрүлбөгөндөй психологиялык кур чабал түзүлүп, коомдогу диний ишенимдерге, ынанымдарга, түрдүү топтордун кызыкчылыктарына бөлүнүп тургандыгы эч бир жашыруу эмес. Ошондуктан кара тумоо оорусу адамзатка өткөн жылдан бери бүлүк салып, абдан тынчын келтирип жатса, башаламандыкты ичарай иритүүнү козуткан, биримдикти бузган маалымат пандемиясы эчак дүйнөнү каптап, бүлүк салып келе жаткандыгы бизди дайыма ойлондурат, дайыма түйшөлдүрөт. Өзгөчө мына социалдык түйүндөрдө селдей агылган бир деструктивдүү материалдар адамдардын баштарына айландырууда. Аны айрым акындар цивилизациянын акыл чикирине салыштырышууда. Ааламдашынын көргүчтөгөн агымын канчалык баалуулуктарды алдына тепселип калып жатат, канчалаган улуттар жок болуп кетип жатат, канчалаган этностор үчүн өздөрүнүн маданий улуттук биримдигин жана бүтүндүктөрүн сактай албай калып жаткан учурлар болуп жатат. Ошондуктан улуттун улуттук өзгөчөлүгүн, артыкчылыгын көтөрүү биздин азыркы муундун бир асыл максаты деп эсептейбиз. Мындай шартта ар бир өзүн сыйлаган адам эл тарыхый маданий башаттарына кайрылып, аларды азыркы учурдун тутумунан кайра карап, изилдеп, иликтеп, үйрөнүп, талдоого алып, алардын жыйынтыктарын элге кеңири жеткирип, келечекке карай жаңы ойлор, идеялар менен бирге жаңы дем, жаңы күч-кубат алып. Кроме того, на фестивале была представлена вновь созданная этнографическая деревня Кыргыз-Кочу, а также прошли такие конкурсы, как «Лучшая юрта», «Лучший семетейчи» и «Саркеч-Көчмөн». Биздин чөлкөмдө жашаган калыктар, биздин өнөктөктөр, биздин достор,
мына ошол бир түндүккө бириккен, бир түндүктү көтөрүп турган, бир түндүктүн тирөөчү болгон, бир түндүктүн негизи болгон ууктардай болуп биригип, биримдиктин, тынчтыктын жана келечек үчүн өнүгүүнүн символундай достукта, ынтымакта, биримдикте бололу деген улуу тилек менен мына ушул боз үйдү көтөрүп атырабыз. Кыргызда бекеринен түндүгүң бийик, керегең кең, угуң түз болсун деп тилек кылышпаса керек.
Polşada. Президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган принял участие в церемонии открытия турецкого дома в Нью-Йорке. Турция создала шедевр, который отражает ее величие и возрастающую мощь, заявил турецкий лидер в своей речи на мероприятии. По его словам, здание турецкого дома станет отражением места Турции на мировой арене в преддверии столетия республики, которое будет отмечаться в 2023 году. В мероприятии приняли участие генеральный секретарь ООН Антонио Гутерриш. Новое 35-этажное здание турецкого дома в Нью-Йорке расположено напротив штаб-квартиры Организации Объединенных Наций. В здании также разместятся постоянное представительство Турции при ООН и Генеральное консульство Турции в Нью-Йорке. На полях 76-й сессии Генеральной Ассамблеи ООН в Нью-Йорке состоялась встреча министра иностранных дел Кыргызской Республики Руслана Казакбаева с министром иностранных дел Турции Мавлютом Чавушоглу в новом здании турецкого дома в Нью-Йорке. В ходе встречи стороны обсудили весь спектр вопросов текущей повестки кыргызско-турецкого стратегического сотрудничества, обозначили приоритетные направления эффективного взаимодействия как в двустороннем, так и в многостороннем форматах на ближайшую, среднюю и долгосрочную перспективу. Стороны отдельно обсудили вопрос положения граждан Кыргызской Республики в Турции. Состоялся обмен мнениями по вопросам взаимных поддержек и дальнейшему продвижению кандидатуры Кыргызской Республики в выборные органы ООН, в том числе в Совет ООН по правам человека на период с 2023 по 2025 годы и в постоянные члены Совета безопасности ООН на период с 27 по 28 год. Министр иностранных дел Турции Мавлют Чавушоглу подтвердил заинтересованность турецкой стороны и далее развивать активное сотрудничество в политической, торгово-экономической и культурно-гуманитарной сферах. Министерство культуры, информации, спорта и молодежной политики Кыргызской Республики, Национальная академия Манаса и Чунгыза Айтматова и общественный фонд «Арт Араба» провели 6-й международный фестиваль эпосов мира.
Открывая мероприятие, заместитель председателя Кабинета министров Джилдыз Бакашева рассказала о важности симпозиума. Она напомнила, что международный фестиваль был учрежден в 2006 году Министерством культуры, информации, спорта и молодежной политики Кыргызстана как один из новаторских способов сохранения всемирного эпического наследия. Фестиваль посвящен 30-летию независимости Кыргызской республики и 160-летию великого поэта Тогулука Молду. Бакашева охарактеризовала это масштабное международное событие как важный шаг президента Садыра Джапарова по сохранению нашего наследия и передаче его будущим поколениям в целях поддержки важнейшего направления внутренней политики – воспитания граждан через усвоение ими своих высоких моральных норм, традиций, традиционных семейных и общественных ценностей, здорового образа жизни, приобщения к системе общих человеческих ценностей, отражающих богатство, своеобразие и единство культур народов Кыргызстана. Сегодняшний фестиваль проходит в Кыргызстане уже 6-й раз, и 6-й фестиваль эпосов народов мира и именно проходит вот в целях реализации указа президента о духовно-нравственном развитии личности и воспитании личности, а также посвящен 30-летию независимости Кыргызстана и 160-летию великого акына, импровизатора, письменника Тогулука Молду. Сегодня вот ученые из 22 стран собрались и будут обсуждать именно популяризацию мировых эпосов. Это самая главная цель этого фестиваля. Я хочу отметить, что Кыргызстан вот постепенно становится как бы страной популяризации эпосов народов мира. Мы вот сегодня отдаем дань уважения наследию, нашим талантливым предкам, ищем способ сохранить и передать достойно нашим потомкам. Ну, как вы знаете, в то время, когда вот поток глобализации попирает многие такие ценности, угрожает исчезновение многих наций, одной из благородных задач вот нынешнего поколения является сохранение и поддержание национальной самобытности, национальной культуры, нашего культурного наследия. В программе 6-го фестиваля очень много международных мероприятий, в том числе вот сегодняшний круглый стол, симпозиум. Будет создана также этнографическая зона Кыргыз-Көчү, пройдет театрально-культурное представление, конкурсы «Лучшая юрта», «Лучший Семетейчи», «Саркеч», «Кочевник» и много-много таких очень интересных мероприятий. Ученые более 10 стран приняли участие в Международном фестивале эпосов мира. В рамках фестиваля были организованы симпозиум на тему «Эпические традиции народов мира» и круглый стол на тему «Эпос Манас в мировой культуре. Наука, искусство и литература». Бүгін Қырғыз ергесінде чоң майрам, ел аралық майрам, дүния фольклорларының 6-шы фестивалі болады. Ошол 6-шы фестиваль біздің академияда башталады азы саат 3-те. Біз абдан сыйлықтанабыз. Себеби дегенде Қырғыз елі байыртан бери гениалдуу улуу эпостарды чыгарган, анын ичинде эпопея деп аталган Манас бар. Ошолуктан ушул Кыргыз ергесин сыйлап, ондогон мамлекеттерден, анын ичинде биздин бир тууган Турциядан дагы окумуштуулар келип атат. Анан эми 1-2 күн катары менен болот. Эртең филармонияда улантабыз. Ошондуктан бул дүйнөлүк эпостардын мындай фестивалдын негизги мааниси эмнеде? Себеби дегенде байыркы элдер, анын ичинде түрк элдери, Кыргыз эли, менин ошол азыркы Турциядагы туугандарым, бул өзү эң негизги улуу ой максаттарды, идеалдарды чагылдырган. Ал эмне деген? Ата мекенин коргоо деген идеал. Эркиндик үчүн, эгемендик үчүн канын жанын берген биздин улуу баатыр бабаларыбыз болгон. Биз ушул улуу идеалдарды мындан кийин дагы даңазалап, ушул жаштарга, өзгөчө балдарыбызга ошондой тарбия беришибиз керек. Эми ал бул илимде
туғаным бір еле доғыз шығарышы мүмкін емес, себебі дегенде илимпостордың әрбірінің өзінің ой пікірі болушы мүмкін, бірақ бір жерде барының үйрі бір болады. Дүниелік ұшыл фестивальдің ұлы ой мақсаттарын, идеалдарын кеңірі тарқату. Қырғызстанда болуы, Түркияда болуы, Эстонияда жолысы, Қытайда болуы, ұшы кеңірі тарқатуда бар осының үніміз бір. Тілегіңіз қандай болды? Менің тілегім дегеле өзі бүтіндей дүние адамзаты бір ынтымаққа келсе деймін. Өзгөчө анын içinde үлгү көрсөтө турган түрк элдери ошол үлгүнү көрсөтсө деген тилегим бар. Ученые более 10 стран принимали участие в научно-практическом симпозиуме, который прошел 22 и 25 сентября в Бишкеке в рамках 6-го международного фестиваля эпосов мира. Это известные ученые из Казахстана, Узбекистана, России, Хакасия, Алтай, Тыва, Калмыкия, Саха-Якутия, Башкортостан, Новосибирск, Абхазия и не только, а также из Азербайджана, Беларуси, Латвии, Эстонии, США, Ирана и Франции. Они обсудили передачу эпического наследия народов мира, сохранение и распространение культурных ценностей человечества, укрепление международного культурного сотрудничества. Это мой третий визит в Киргизию и третье участие на этом грандиозном событии, мероприятии мирового масштаба. Я был в 2011 году, в 2015 году и в этом году. Меня приглашают на этот фестиваль в качестве исследователя в области взаимодействия тюркских народов и японцев, так как я по специальности являюсь культурологом-японоведом, и мои исследования посвящены в основном тюркскому фактору в японской культуре. И я считаю, что этот фестиваль является прекрасной платформой для взаимодействия многих народов, малых и больших, титульных и меньшинств. Потому что целью этого фестиваля является как развитие международных и межгосударственных отношений, так и изучение исторического прошлого, аутентики и прочего. Также очень рад представлять свою родину Азербайджан на этом мероприятии. Кыргызстан и кыргызский народ является братским народом для Азербайджана. Мы всегда это чувствуем. И какой бы платформой ни была, мы всегда готовы принять в этом активное участие.
пожаловать в наш солнечный Кыргызстан. Добрый день. Вы принимаете участие из России, Саха-Якутии. Да. Что можете сказать? Ваше впечатление? Первый раз побываете в Кыргызстане или как? Да. Я, получается, в Кыргызстане прилетел впервые. Получается, организаторы очень хорошо и радушно на высоком организационном уровне встретили. И, получается, сегодня утром принимал участие на пленарном заседании конференции, а вот после обеда на фестивале разнообразия культур, получается. И еще завтра планирую провести лекцию на тему инициальной зачины эпических песнопений якутского лонхо, основные персонажи в Кыргызском университете. Это сложно, который вы сейчас будете представлять нам свою песню? Якутское лонхо – это один из самых сложных жанров якутского фольклора. Получается, считается самая вершина устного народного творчества якутского народа, получается, олонхо. И вот сегодня я перед вами, в связи с тем, что время ограничено, попросили покороче, поэтому исполнил песню богатырского коня и песню богатыря Аих. Это сколько минут длится? В основном олонхо в среднем длится 3 дня и 3 ночи. Это как по-сказочному, если, да? А если по-настоящему исполняют, в основном тоже 3 дня слушали, но начинали вечером и заканчивали под утро. Так 3 дня слушали. В пределе своей республики впервые за границу вступаете или как? Нет, раньше выступала. Где? За границей, веду за границей впервые. Юрий Борисов. Юрий Борисов. Коротко о себе расскажите, коротко. Получается, я являюсь старшим научным сотрудником, заведующим сектором лингвовой кадристика научно-исследовательского института Олонхо Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Аммосова. И, кроме того, являюсь исполнителем якутского олонхо с детства. И у нас есть общественная организация «Молодые сказители», Олонхосут. Получается, в нашей организации состоит 102 молодых олонхосута. Это считается от 18 до 35 лет. Спасибо. Спасибо большое. Etniklerin kadar büyük koçun ya sılgıdıktan sette seyirli suya dandanan sirke bırakmada şirket üyütüge sette suva sılgı boğaz süren ispitleri ağlara deydi artık edici dağın çıkıştaydı appa çappaya hara dostaktan kop kalkımı istan istakana büyük evit ağlara deydi ikinci ıskana kalla o dikset diyekkelen baran duvat buradan umuzunu kuran trosu bu kutluk gelir evit o öyle komut o komura vargasta hatta bayi otur sakalak otur bu dibiti soğuk
jem tong sokun tordo omuan mukar kelen toam ol evet Allah'ına ütey hantoru herde hakkıyla erey boruy elbi billahine günge görbüt güre yem oturan güre geyden kuva bağdı ıvan biren ıdık tustağın noyo barda oğun se barda seren serebe kesiyede diyen noyo diye